Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! «Туура тамактаналы» телеберүүсүнүн кезектеги чыгарылышы. Бүгүн өзгөчө дүйнө жүзүндө актуалдуу болуп жаткан ковид илдети тууралуу сүйлөшөбүз. Азыр аябай мода болуп, элдин баары айтып калбадыбы, иммунитет депчи. Чындыгында эле иммунитеттен көп нерсе байланыштуу. Иммунитетке эки кашык болсо дагы бөлүп бөлүп, анан кийин бат баттан тамак ичкенде, ошо күнүмдүк жеген калорияны ошентип толтурса болот. Майды көбүрөөк жеш керек, өзгөчө жанагы куйрук майларды. Жалгыз эле май жебей эле, андан көрө баягы түрлөгөн тамак жесе. Ковидтен кийин организмди кантип калыпка келтиребиз? Сөзсүз түрдө реабилитация кылыш керек. Дем алуу гимнастикасы. Биринчи, мурун менен дем алып, ооз менен дем чыгарабыз. Ковид учурунда бала эмизип жаткан энелер баласын эмизе берсе болобу? Эмизгенди такыр токтотпош керек, себеби баланы ал коргойт. Жанагындай БАДы деп коет эмеспи, кошумча витамин. Ичпегиле деп мен айтпайм. БАДдарды дарыланганга колдонгонго болбойт.